Урматтуу туугандар, көптөн бери видео тартпай, кечээ комментарияларды бир аз мындай кирип листать этсем, «Тилек кайда кетти? Тилек жок болуп кетти, Тилекти ит жеп кетиптир» деген комментариялар көбөйүп кетиптир. Урматтуу мекендештер, мен азыр Бишкекте дагы биздин таксопарктын ачылышын даярдап жүрөм. Пока что азыр арендага гана берип атабыз, подключать этип атабыз. Яндекске биз аркылуу улансаңар болот 2% менен, пока что биринчи 100 водительге чейин. А так арендага азыр өзүңүздөр көрүп тургандай эле Сонаталарды жана буга окшогон Samsung SM6терди берип атабыз. В данный момент, азыркы учурда эң актуалкалар бул үч Соната жана эки Samsung SM6тер турат. Азыр Кыргызстанда, өзүңүздөр билгендей эле, таксиде январда иш токтойт. Москваныкын ачып карасам, бизде таксисттер, комфортто иштегендер күнүнө 20 000 кайрып атса, бул жердегилер араң 6000, 7000 кайрышып атат. Ошондой эле бул машиналар Москвада 3200 рубльдан арендага берилсе, Бишкекте 1800дөн 6:1 график менен берилип атат. Урматтуу мекендештер, Сонаталар бар 6:1, күнүнө 1800 рубльдан, урматтуу туугандар. Залог 30 000. Залог 30 000 деген себеби, урматтуу туугандар, могул бампер эле 15 000 турат экен да. Ошого аргасыздан 30 000 залог алганга муктаж болуп атабыз, потому что Кыргызстанда бир аз айдоочулар Москвага караганда жоопкерчилиги төмөнүрөөк экен. Залогдун 20 000ин алдынан берип, калганын бөлүп берсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Машиналарды өзүңүздөр, эми Сонатаны көргөзгөндө эмне, могу машинаны мен биринчи көрдүм. Ушул машинадан бир аз пример кылып көргөзүп өтөлү. Бул машиналар азыр Бишкекте комфорт плюс, бизнес тарифтерине кирет. Машинанын комплектациялары, аркы беркилери аябай жакшы, сонун кожаный салондо, подогрев сиденьялар менен сонун машиналар бар. Урматтуу туугандар, урматтуу кесиптештер, жакында, кудай кааласа, Москвада сиздер үчүн аябай жакшы жаңылыктар болуп атат. Буга окшогон Chery Tiggo 4 Pro'лор азыр арендага күнүнө 2,5 миңден берип атабыз. Geely Emgrand, Geely Atlas Pro, Geely Coolray деген машиналар бар, жакшы арендага берилип атат. Бирок жакында уже бир жыл калган машиналарды выкупка берип баштайбыз. Урматтуу мекендештер, биздин каналга жазылып, подписка кылып, коңгуроону басып койсоңуздар, биринчилерден болуп жакшы машина, жакшы состояниядагы машиналарды алып жетишип калыңыздар, урматтуу туугандар. Мисалы, бунун айына 50 000 болсо төлөмү, ошо 50 000 боюнча 12 ай калган болсо, ошол 12 айга сатылат. Coolray'лер бар айына 50 000 төлөм менен. Мисалы, күнүнө Coolray'лер азыр 2800дөн берилип атат Москвада арендасы. А сиздер болсо айына 50 000 менен бир жыл калган машинаны выкупка алып алганга сонун варианттар бар. Ал эми Бишкекте байланыш номерлери, урматтуу мекендештер, 8 и 0500 00 77 84. WhatsApp номерге кайрыла бересиздер, подключение кылсаңыздар болот, арендага алсаңыздар болот. Москвада болсо 8977 907 000 деген номерге чалып, байланышып, WhatsApp'тан арендага алсаңыздар болот. Жакында, где-то бир 2 жумадан кийин Москвага барам өзүм. Ошондо выкуптун шарт условияларын полный сиздерге төкпөй чачпай айтып берем. Эң жакшы, мурункудай эле өзүбүздүн репутация, доказанный репутациядай эле эң жакшы условия менен, эң жакшы шарттар менен бизден машиналарды выкупка алсаңыздар болот. Биздин таксопарктан жүздөгөн адамдар уже машиналарын алып чыгарып кеткен. Тилек жок болуп кеткен жок, качып кеткен жок, жакшынакай эле мынакей сонун Бишкекте да филиалдарды ачып, иштерди кылып жүрөбүз, урматтуу мекендештер. Көрүшкөнчө, жакында Москвадан бар болуңуздар.